Өткен жумада дагы сизге суроо бердим эле, ушу Орто Токой суу сактагыч боюнча. Бүгүнкү күндө кандай иш-чара жүрүп атат? Сүйлөшүүлөр. Азбек Атакузович, бул боюнча биз өзүбүзгө кабыл алганбыз. Ошолордо өзүбүздүн сүйлөшүүлөрдөн кийин сунушубузду Өзбек Республикасына жөнөткөнбүз. Анткени себеби биз дагы жанагы Чүй талас сыяктуу өзүнчө комиссия түзөбүз. Ошондо комиссиянын курамын кимдер болот, кандай процентте алар биздин ошол гэсти пайдаланган үчүн канча төлөп бериш керек, ошолордун баардыгын бергенбиз. Азыр ошолордун сунуштун жообун күтүп атабыз. Бирок жакында каталдык жолугушуу болот, же биздин ошол Ошто, же Жалал Абадта, же Ферганада жолугушабыз. Эми бир жумадан кийин жаз келет. Аларда уже давно жаз келген, туурабы? Анан ушинтип атып, жолугабыз деп атып, эртең кеч калып, аларга да суу беришибиз керек, билесиз. Туурабы? Туура. Анан акыбалын билесиз бүгүнкү күндө Орто Токойдун. Билебиз. Ошон үчүн тездетиш керек. Тездетебиз. Экинчи маселе, менде тиги Чана Сай боюнча маалымат берип коюңузчу. Чана Сай билесизби? Сай боюнча билем, биринчи урун, экинчи урунда биз азыр толук маалыматты департамент зам директор айтып койсунчу. Чана Сай суу сактагычында биз бул мурда Союз мезгилинде тапшырылган объект. Азыр биз ошол жанакы суу чарба суу сактагычка азыр биз баягы былтыркы жылдын деңгээлинде жанакы пайдалануу жагына акча каражаттары каралган. Ал жерде биздин атайын участок бар, ал иш жүрүп жатат. Ал эми экинчи немеси бар, өзүңүз сиз жакшы билесиз, баягы экинчи кезекте курулушун улантуу. Бул аны биз кийинки жанакы мамлекеттик программа киргизгенбиз. Ал жанакы бюджеттин эсебинен баягы кезек менен жылда неметет ал жумуштар аткарылат. Себеби көлөмүн көбөйтүү маселеси турат азыр. Жок, проект мына 3 жылдан бери проект кылып атасыздар да, бирок аягы чыкпай атат да. Бүттүбү проект? Конкретно сөйлөңчү мында. Проект даяр болуп калды, баягы неме программага кирген. Качан кирет? Эми баягы кезекте бизде жак Курулуш качан программада башталат? 46 объект бар да, ошонун ичинде. Анан сиз тиги кайра айтып атасыз да, тиги кандай суроо берсе коллегаларым баамдап турам да, тиги сиз саясатчылар жооп берет, саясатчылар анықтайды деп атасыз да, кайсы саясатчылар анықтайды? Азбек Атакозович, бул жерде бул мыйзамдын азыркы биринчи кадамын жасадык, экинчи кадамда дипломатиялык жол менен барып сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, башка мамлекеттер менен ошондой кылыш керек деген ошол саясатчылар болот да ошолор. Жок, бу жерде кандай саясатчылар? Эми бул жумуш Дипломатиялык жол менен анда кечирип коюш, туура эмес айтып мындай, атам. мен өткөндө да сизге замечание кылгам. Сиз Туура эмес. ошону так жооп бериңиз, мында буйтабастан. Анан бул Орто Токой тиги Чана Сай боюнча бул президенттин көзөмөлүндө турат. Мына 3 жылдан бери силер проект деп, же проектти көрбөй атабыз да. Ошон үчүн так Проектти Ошто жасалып, ал проектти баягы башкача жасалып калыптыр, уровенди кичирейтип коюптур деп өзүңүз деле билесиз. Азыр болсо аны дагы кайра караттырып, акыркы проектти бүтүп атат, ошону сизге көрсөтөбүз. Бир проектти 3 жылдан бери бүтө албай атпайсыңарбы эми? Кайра эле оңдоп, ал жака акча бөлүнгөн да, туурабы? Акча бөлүнгөн уже давно. 3 жылдан бери бүтпөй атасыздар. Кандай түшүнүш болот буну? Так маалымат бере албай атасыздар дагы. Программа боюнча немеге Чана Сай Чана Сай суу сактагычын экинчи кезегин куруу боюнча 400 миллион соммо каралган. Канча? Ал 2000 Канча дейсиз мына? Айтсаңыз, Google айтат. Катуураак айтыңызчы микрофон. 400 миллион сом экинчи кезекте курулушун аткаруу боюнча каралган программа боюнча. Бүттү да проект, туурабы? Жаңы проект боюнча. Эми? Вот. Эми кандай болот? Бунун проект смети документациясы биз даярдап бүтүп калдык. Ал деген биз кийинки жанакы каражаттын, жанакы мамлекеттик бюджеттин көлөмүн эске алуу менен биз азыр ошо жанакы чет элдик инвесторлорду тартуу боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Мен даталарын айтып койсом, мисалы үчүн 2010 биз Чана Сайдын немесин биринчи курулуш иштери 2020 жылдан башталат. 2020 жылы биз ушул неменин курулушун баштоо 2019 жылдын аягы 2020 жылдын башында биз курулуш иштерин баштаган Баштайсыздарбы? график боюнча турат. Баштайсыздарбы? Баштайбыз буюрса. Болду, рахмат ошо. Так эле айтып коеюн.